мектепке орын барган. Анан класска киргенде эле мугалим эже жаман карап, эшикке чык, биз мектепте мынтип уруксат болбойт, кийингенин карачы, эми ушул болду беле деп, мен сабакка катышпайсың деп колума чаап, түрткүлөп эшикке чыгарып салды. Анан үйгө эле алып келдим. Ата энем чет өлкөдө иштейт. Бул жакта мен туугандарымды кадамын. Алар дагы эмне сөнтүрө эле жүрө бересиңби, карачы эми кылганыңды туура ишиңди кыл деп оронгондор баары ушундай деле дайым урушуп үйдү жаңжал чыгарып мындай жашоодон өтө тажап кеттим. Мектепте барса дагы баары жаман карайт, эжей урушат, оронгондор ушундайсыңар дейт же үйгө келсең үйдө да баары жакшы эмес. Мен бүнтип жашагым келбей калды. Ата энеңди сагынасың, бул жактан колдоо жок, баары каршы чыккандар. Мен тажап кеттим. Эмне үчүн ушундай өнүккөн заманда болсо дагы кыздардын укугу карабайт? Эмне үчүн ушунча байлар же ушунча депутаттар иштеп атат? Анан кийин эмнеге ушинтип укук тебеленип, биздин дин эркиндиги укугубуз бар да, ар бирибиздин өзүбүз каалаган динди тутуна алабыз да. Мен мынтип жашай албайм. Мен укуктар тебеленбеген өлкөдө жашагым келет.